Жалпысынан 10 000ден ашык спортчулар катышкан. Анын арасында команда дагы болгон. Команда боюнча биз биринчи орунду ээлеп, чемпионат Азияда чемпион Азия болуп аталдык. Андан сырткары жеке орундарда мен ошол кыздар арасында төртүнчү орунду ээледим. Бул дагы мен үчүн жакшы жетишкендик, анткени бизде, өзүңүздөр билесиздер, эмки жылы Парижде болуп өтө турган Олимпиада оюндары болот. Ал жака мен жакшы балл жана рейтинг топтоп алдым деп айта алам. Эл аралык мелдештерде катыштым. Алма Ата, Казакстанда, Тажикстанда болуп өткөн эл аралык марафондорду, жарым марафондорду дагы көп жолу чемпиону болгонмун. Жана жакында эле Венгрияда, Будапештте чемпионат мира болгон. Ал жакта 84 кыздын арасында 28-место ны ээлеп, биринчи 30дук кыздын арасында келдим. Венгрияда, ал жакта аябай күчтүү спортчулар болгон, дүйнөнүн бүт баардык четинен келген спортчулар катыштык жана көптөгөн күчтүү күчтүү спортчулардын арасында чуркадым деп айтам жана жакшы результатты алып келдим. Мени колдогон ОшМУнун мугалимдерине, мени колдоп келген бүт агай эжелерге жана биздин ректорубузга терең ыраазычылыгымды билдирем. Дайыма мени колдоп, мени коштоп келатасыздар. Ишеничиңиздерди актайм деген үмүттөмүн жана буюрса, эмки жылы биздин университеттин атынан олимпиадага бара турган спортчулардын арасында болууга болгон күчүмдү сарптайм деп айта алам.